Эми мен тоңуп калдым. Жана кеткен портерге чыгып отурдум, портер ham муздап кетти, аз чалыптыр. Соода болуп атыптыр, бирок кабат эмес, жана торпоктор болуп атыптыр. Ушунча келдик, ушуларды шам ала кетели дейт. Эй, эмне болуп атат, эй? Ука, мен болду, 60тарды кырктым. Буга урушуп өттүм. Бука. А, молодец да. Бу канча? Эки бука, 10 балалуу. Азыр эки буканы соода кылтасызбы? Ооба. Укам, чынын айтайынбы? Мал базарга пут басып өтпөйм, э. Мен айтам мына, реально айтам мына. 77ден берсең алдым деп атам. Сен Кымбатпы, арзанбы, пешене бер. Сен канча деп атасың? 85тен бериң, алып кеттим деп атам. Же бул утат, же мен утам да азыр. Же бул күйөт, же мен күйөм азыр. Эй, Мен чынын эчтемени билбейм. Жерге талдан эртең Жалал Абадка барыш канча менет? Жайтерек. Жакшы. Азыр Жай биз деле теректен. ошол жака жүктөйсүздөр, алып кет десеңер, айла жок да. Жок, ошо да, ошону жүктөбөй эле бергиле да. Ошону берейин деп атам, эмне дейин, берейин деп эми албайсың эми. Укам, мен мындай азыр ушуну 77ден берсең, мен азыр алып барам да, бука баштарды көрсөтөм. Кичине пайда берген болсо сатам, базарга барбайм, бирок эртең убактым болот. Тойго барам да эртең. Азыр мына сен алып кет дегенге ажатың ачык коеюн. Жанагы түгөл акелер уй менен иш кылат эле го. Кошунам, ошо кошунам берейинчи, барып пайда кылсын. Бир эле алат го. Эч мени кошпойсуң Эй, деп кызат кылып. Азыр сен 85тен бери деп атасыңбы? Аркага 115 бер деп атам сага. О, уйга саун. Жок, эми Мен айттым. Бирөөсүн бер. Бирөөсү эмес, баарын алып кетип. Үчөөнү хам ала берейин деп атам пешене. Оно уйду 100гө кое берсең алдым экен. 100гө арзан болуп калат да, анан Мен жакшы да. Ат болгондо чынында, бирок мал базарга айттым го, пут басып барбайм экен. Мен бир нерсе деш Ошого деле пешене да билбейм. мына. Мен Азыр Жантүрө бергиле дейм. Эчтеме дей албай атат. Кош же. Мындай кыл. Сен 85 деп атасың. Түшө аласыңбы, түшө албайсыңбы? Эми болгон жерине айтып койдум. Түшө албайсыңбы? Болсо силердин түшүп, сиз кичине кошсоңуз, соода ошентип битет да. Кем? Кем, мына бер. Мунун береке калган уйга өтөлү. Өскөн экен. Уюңа хам алып кетем. Өскөн экен. Тан бердим, э. Ана ушул жерде. Алып кетиң. Жок. Жанагы айтканыңан өтүп бересиң. Эй, Эми зыян кылсам азыраак кылайын экен. Даңгел кылып Мындай, калам. 70 канчадан кылтам дедиңиз? 7ден. 77ден. Туура 80ден бериңчи, ака. Ушунча болуптур. Кыйынбы? Неме, кечээ мындай муканы 72ге сатыр да. Ал бала дыйкан эле. Кымбат сатты, арзан сатты, билбейм да. А, болду, Наржан болду, кайга болду. барып сатып алды? Болду. Ошого эле мындай ориентир алып атам да. Бирок ал сал аркалары, курсагы чоңураак эле. Анан ошого Бирок, эй. Ал 2ге сатып экен. Анан сонун болот да. Жок, үйүңдө ошондой көрүнө берет мисалы. Ар азыр базардагы атын делечи зор деп сатып атат да адамдар. Ар бир өзүнө зор көрүнөт. Эч кимдин аты жүгүрбөй койбойт экен. Баардыгы жүгүрөт. Ар кимдики. Бирок ошонун ичинен тандап алыш Мен бирок керек. ачыгын айтам, мени беркиден ишенич жок. Наркы бирок гарантия эле. Бирок атың жакшы экен, наркы атың зор экен, мага жакты. Наркы 100% гарантия. Беркиге ама ишенбейм. Мага жакын деле. Экен мунун 70. 85тен ал да 110 000 алып кетиң. Сонун болду. 77ден дедиби? Азыр айтып атпайбы, 80ден кыл, уйду ал Ке. дедим го мен. Өскөн ака, Просто сиз 110 000. Өскөн ака. О. Мен айтам го. Көп жерде айтам го, ака. Жанагы кээ бирки жерде албай утуш керек депчи. Мен айттым азыр, муну алып даңел зыян кылса. Ооба, ошону азыр түшүнүп атам да. Өзү түшүнбөй алып алып, ушунча мээнет кылып, мына жолдордо жүрүп, анан кийин эртең базарга алып барып туруп, анан кийин зыянына саткандан көрө секин кетели дагы, жолдон курсак тойгозуп туруп. Чыгып кетели. Ооба. Ошо дагы жакшы да. Албаймбы? Мына 2 тонна жүк менен кетип атат го. Ал эмне, меники. Неме, анан Өскөн ака, эртең Жалал Абадка мен барам да, баягы жүгөн заказ кылып койгон. Бу досум өзүм учурап коем, эмне болуп атат Азыр мен деп. жолго эле алып барып берсем, болду, өздөрү алып кетет сразу. Ооба. Hı? Клиенттери бар да булардын. А, анда жакшы экен да. Просто Өскөн ака бекер кетпей, ала кетиң деп атам. Алар дем уура кылбай, мен деле барбай эле коеюн деп атам. Анда кичине калды го. Түшпөйм дебестен, кичине түшсөң, мен коштурайын. Мен 85тен аларга бүтүшүп койгом да. А, Эми буга берип берсем, мага туура келбей калат. а, болду. Ооба, жанагы Жа, мындай кылай. Уюңа 100 000 сом берем. Мыналарыңа 78ден берем. Пешенем биягы кем. Уй, ака, 100гө өтө эле арзан болуп калат. Я уйду албай эле, мына экөөнү алыңчы анда. Уй арзан экен. Кем, мунун 78ден берчи, пешене биягы. Биринчи жолу соода кылтам. Мен жанагындай адаммын да, любойуна түшүп кете берем. Күйгүзүп койбо, күйсөм ам азыраак күйөйүн, эгер сен. Жок, күйүп калам десе, албайм сени. Пайда көрөт. Анан мен өзү негизи соода кыла албайм, бир эки баа берем, болуп, токтоп калам да. Пайда кылың, зыян кылбаң, пайда кылың. Көргөндөрүн да эс алса, аталганы келип, бука соода өтөт. Сонда аттан кем. Ичкери ал, кел. Узун да, жакшы. Бирок Бул неме, жашы канча бул? 1 жашарларбы? Былтыркы торпоктор да. Ошо да, 1 жашар. Жакшы эле баа Сен дейм ашып да. кетип атат экен ушулар. Мен кечээки эле салыштырдым да, бир буканы көрүп калдым эле соодага. Неме, дыйкан адамдар сал неме, сата албайт өзү. Аларманга кичине пайда чыкса, урат да. Ооба, эми бизден Беркилерчи. алгандан буларга 1-2 миң чыкса, сатып, көзүнө карап отурбайт. Ооба. Кам, бергин шуну. Калбан, ке. Эми эшегиң алдына келгенде бир кур кетирбей бергин. Ошо куруп кетпей, кааласаң атты алып кетиң, кааласаң муну деп атам, өзүңүз көнбөй. Эми аттарга чынында күчүм жетпейт экен, кымбатыраак экен. Алып кетиң онда, 240 миңге дедим ушуну. Арагы пешенеңизден. Кем, бергин шуну, ке, бир иш кылып көрөйүн ке, ушу буканы. Эгерде ушу букага пайда кылбасам, ке, не өтүп кетем букага. Зыян кылган болсом, пут басып барбайм чын. Эми ал пешенеңизде. Ке, бергин ошо тага. Бирок оногу досуңуз Мусакам дагы эмне, ат чыгарбай калдыңыз десем, ука, өзүм кылып аткан ишимди эле кыла бербеппин дейт. Россиядан бир фура уй алганбы, кыскасы, баягы ар ким өзүнүн ишин кылган жакшы да, дурус болот да. Кем, бербейсиңби? Жок, ошол андан болбой калат. Соодагер адам Бир сөз жанагындай кылып болот койчу, да. мынудан алың экен, болду деп. Мен айттым, 1084төн 100, 115ке алып кетиң, болду. Үчөөнү бир сатасың анан. Ооба. Мына. Эми азыр мындан берилген, мен аркы аркы каяка барам мен? Ооба, тура, кеттик. Мен үшүп калдым. Болду, кет. Али капа болуш жокпу, а? Содада капа болуп болобу эле. Бербей койсоң, мен бирөөнү эч капа кылбайм, ке. Жок, меники азыр мен акы албаса түшпөм. Мен, кудай сактасын, кем, жакшылыкка эле иштеп, бирок. Акча өтө зарык болуп атат, ошон үчүн бар жок нерсени сатыш керек болду. Тынччылык эле бар керек. Эми пешенеде бар экен да. Эмне? Майли анда, кем. Зарык болуп калбаса кыйын. Ооба, жакшы, өзүң баягы көзүң жеткен болсо, көзүң жеткен ценага сатканы акың бар да. Ооба, эми алгилерге буга да берип койдум, аларга эми 60 берип коюшум керек да азыр. Ооба. Алар жолдо күтүп атат. Молодец. Бирок Тубара болбой эле, кем. жайында эми келип жашай турган жер экен, салкын, тоңдум азыр. Эй, Өскөн аке, эй, басыңчы, эй. Просто уйду сиз 100гө сурап атасыз. Мындай анда буканын пайдасын наркы жок го. Мен ушул жерден алып барып мондай кылып койгон. Мен Жок, мен эми сеникине кичине пайдаланыш көп эмес. Бирок пешене болуп атат. Мен аракет кылып көрүп атам да. Мен Кандай болот экен? сизди күйбөң да, пайда көрүң. Эми просто мага туура келбей калды. Сен коюп бергиле. Тогуздан берсең, ал. О, соодагер ушундай да, соодагер. Бул неме да, жанагы азарт. Табакал. Жок, сиз наркыны 100гө эми албай атасыз, берген 80ге алган. Наркын 110 миңге алың, болсо 200. Сен анда муну 85тен сатып алган болсоң, наркын 100 болсо. Андай го, өзүң ойлобо. Күчтүү бала экен. Өзүм ойлобой жокмун. Жан төрө көзү эми ойлоп экен. О, Экөөң каяктан азыр келди? Эй, ойлоп атам, алыстан Өскөн аке. келген, рахмат чоң. Мен шерикмин ошондо. Ооба. Болду, сатабыз эптеп, бирдеке кылабыз да. Ошону аласызбы, кеттиби? Жок, андай кыл. Муга тур, мындай кылганда. Болду. 80 берсең, уй 100 берсең, алдым мен. Ага, туура келди. Я пешене экен. Эй, бир эч жумшактык кылбайт экен, бир мәртебең көрсөтчү экен. 110ду, 110дон жогору чамалап аткан бул. Экен мен сен го базарды билишиң мүмкүн, малдын базарын. Бизди кыйнабай бериң, ака, дебейсиңерби? Азыр буну жүктөш керек, алып барыш керек, жаман, а? Мага туура келбейт. Эй, укем, Тапыр тыныч тупур. сатасың да. Ооба. Чын, өзүң нериң сатып кой да, напсиңе илинбе, укем. Бул напс деген бале жаман, уке. Эми ар бир нерсенин зинаты болот го. Эй, бергин, уке, муну. Ошо зинатын кылып бер. 80ден коюп берем дедиң эле. 80ден бер. Жок, майда, онолорду 80ден алың. Наркын 110 миңге албай атасыз да, сиз 100гө сурап атасыз. Эй, укем, өз сан уйларды көрдүм кечегиде. О, 89, 90 миң сомдон алган сан уйларды. Ооба, анчалык. Ага караганда уюң сал жакшыраак экен да сеники. Уй жакшы да. Торпогоң го, мага ошончо эле экен кичинекей. Сиз кадилсиз. Рассыңбы? Окшосоң күчтүү сатат эле. Ке, берсе, жүктөп кетейли. Бергин шуну. Ага, туура келбей атат. Мен сал калыңыраак кийинип келгенде тура берет элем мен, былк Былк этпей. калды чындап. Спорт көрөйүнбү? Сен ой, аны берип, бизди каппа. Баары бир дей турган эле жериң калды, укам. Расынбы? Жок, ага туура келди. Кел, укам, бер. Бере, бер. Укам, кел, бер эми. Тоонун Эй, башына чакырып неме? алган, эзбе, укам. Э, досум, о уйду 110 миңге сатышыңа көзүң жетеби? Жетип атат. Анда торпокторду бер, кетейли биз. Болду. Уйду алып кал. Растың торпокторун алып кетем. Сен ишиң жеңил болот. Оптум алып кетиң. Ой, кара, ушинтип Эми сиз алып кеткенсиз, биттен Жалал Абадка апарып берсе, элестетиң, 2000гө түшөт да мага. Эй, укам. Кайра эртең келиш керек. Эй. Ана, шүгүр кыл эми. Э, дыйкан, анчалык кылбай, э. Укам, Алып кетиң. мен түшүнбөйм уйдучу. Может, азыр мунун бир 10 000 сом кымбаттыр. Может, 10 000 Ошо да. сомдун пайдасы бардыр. Баягы атайын уюңа келгенде эми башкача соодалат элек. Түшүнбөгөн адамдарды кыйнабагын, э. Ошо да, мен эми постоянно ат менен жүргөн үчүн бияка көңүл бурбайт элем да. Азыр ушуга пайда кылган болсом, укам, чындап буканы менен иш кыла берем мен. Зыян кылган болсом, ошум этпейм. Болду. Алардан анда 84төн алып кетиң өзүң. Эй, дагы 8000 сурап атасың, эй. Укам, биз сен бизди зыянга тыккан эле экенсиң, жөн эле чакырып эле. Жок, эми болгон сен. Өзүчү жана немеден келип сүйлөгөндө, чалганда кичине не то сүйлөдү, келгенден кийин өзгөрүп калды го дедим эле да мен. Эмне дедим эле? Билбейм. Жок, мен эч дебедим. Эй, укам. Так эле. Жок, болуп тур, алып Ооба. кетиң. Эки буга 84. Соодада капа болуш жок. Бирөөсүнө көнчү, бирөөсү. Биз ыраазыбыз өзү. Сиз Албай деле кетсек деле көңүл. ыраазымыз. Же наркын 110 миңди алың, же беркини. Эй, укам, 80 000 сомдон дедің, болуптур деп атам го мына. Берсең, экөөнү алып кетейин. Жок, наркын мен кошушум керек, наркыны болсо сата албайм мен. Эми Ачык эле, сизге ачык Э, базарга барсаң, оптом албайт да. Көрдүңбү, э? Алат, кааласа үчөөнү алат. Э, досум, көрдүңбү? Бардык нерсеге калыстык керек да. Оногу алсам, сата албайм деп атасың да, значит, мындай ценасы бар да анын делечи. Ошону айтам, ону мен оптом сүйлөшүп койгом. Азыр Мен уйдун өзүнө апарсам, алар албайт да. Биягы бар да. Э, болуптур, 100гө берер анда пешене биягы. Жок, ал 100гө вообще эле мындай эле сурап коюп атасыз да. Охо. Анда уюңу кичине кошоюн дагы пешене. Ону букаларын 80ден коюп берге. Уйга канча кошосуз? Билбейм да, канча кош. Сен айт, ака, мынчага сатасың, мынча өтүп берем. Азыр өзү общий бир 10 000 Болду, болду. талашып атат экен. 8000ди кошосуз буга. 108ге түшөт. Торпокторчу? 75тен бересиңби? Жок, ой, 80ден кетет. Эй, укам. Сен менден 10 жаш кичине болгону мененчи, 20 жаш мурда акылың бар экен да. Ончалык кылба, укам. Эй. Мен жаш. Мен душманың эмесмин, укам, эй. Жок, Үйүңө душманыңыз мен сиз просто сиз деп түшүндүм, мен ошол жактан келдиңер, рахмат сыйлап. Өскөн Просто экен. ушундай болуп атат да, Мен мен жарым айыл саат жок болуп атат. Жарым саат эмес, 40 мүнөт мурун айткам, кеттик деп сизге. Чын, ну, машка али болуп атат, эй. Үшүп калды анан. Же спортуп көрөйүн. Өзүбүздүн эле ишибизди кылганыбыз жакшы эле да. Укам, 80ден бергим ушу букаларды. Пешене көрөйүн. Турат. Ал мен пайда кылбасам. Өзү соодасы келди да, жигиттер, туурабы? Бере турган жери келди, а? Чын, биз эми бир 2000 сомго рисковать этпей эле коеюн. Э, мына үкөлөрүңө эми бир карап койгун, досум, э. Кыйналбай. Бир маслихатташып. Шарт кетип калайлы. Маслихатташып көрүлө болсо. Маслихатташкандан баары ушул. Бияктыкы товар. Бирок эми үйдөгү соода жакшы болот. Базарда ошончо мал кирет, сурабай ам коет да. Ошончо бука келет. Ке, Аны 220 болсо сатам, укам. Мен ага айткан чамалым. Улагы жакшыраак, колу катуураак болсо, жүгүрөт, укам. Айгырдан келген ат да ал. Мен сөөктөрүм какшап калды. Мындай али катуураак камчыласаң, кирет да. Бирок улак тийгенден, жабышып тартканда жакшы качат. Э, ону эшикти ачкыла. Арзубек, эшикти ач. Канча бересиң ага? Азыр эгесине чалайын болсо. Ооба.